Пока бишкекчане и гости столицы мучаются и испытывают дикий стресс, стоя в пробках, я покажу вам, чем на самом деле занимаются рабочие и их руководители, пока мы с вами мучаемся и надеемся на то, что дорогу вот-вот закончат. Канча атамекен уттуңуз ушул ремонт башталгандан бери? Көтөрүп коюңузчу. Тартпай эле коюңуз. Көтөрүп коюңуз. Биякта деген. Суу качан чачылат эми? Мен келе беришим керекпи? Чачылат го, чачылган. Ана куп кургак турат. И усталарды иштетип коюп эле турасыз да эмекчейип. Бир күн кечке жүрүп көрүңүз да. Жок, эми мен бул жумушка иштеген жокмун да, туурабы? Сиз иштеп атпайсызбы? Келатабыз ана. А? Кетип пробкада келатабыз. Бүгүн дагы чачылабы? Чачылат деген. А тетиги жол белгиси турат го, пешеход. Көрүп атасызбы? Эй. Ушуну качан туура орнотосуз? Ия. Орнот. Орнотуп алабы? Эртең. Сиз чеге берет экенсиз да, эми жанагы сабак болгон жок турбу мен келгеним. Кайра эле чегип, кайра эле ыргытып, ошентип эле жүрөсүз. Суранчы. А демек, сабак болгон жок. Туурабы? Э? Туура.